regiondor, Бишкек шаары, Бишкек мэриясы бүт барымышын үстүнө иштеген. Ар бир больного көңүл буруп иштеп, больницаларда координаторлор, кураторлор, больницалар кылын. Өнү менен жакшылап иштеп карап, өлүмүн азайтуунун үстүнө иштейбиз. Бул бир. Экинчиси медикамент боюнча тиешелүү министрликтер и жаңы орунду ачуу боюнча тиешелүү министрликтер менен бирге иштейбиз баарыбыз. Kampalarda katıp alıp darı dermeklerde jasalma tartıştığını atayla jasalıp jatkanlar boyunca, iki kişi boyunca sotko çeyinki öndürüşü başlandı. Katıp jatkan evresklatlar, yoksa kampalar tavıldı. Kımmat satıp jatkan alıp satarlarga 8 fakt, Joruktar Kodeksi boyunca işi jürgüzüp jatat. Men oylayım, uşul urmattu jarandar, eğer de kımmat satıp jatkan faktlar kezdesse, aptekalarda, yoksa şunday bir kampanyalarda, алар менен аяз күрөшкө баарыбыз чогуу чыгышыбыз керек. Ар бирибиз андайлардын бетин ачышыбыз керек. Кыйын кырдаалда байгысы келген жүзүн элге көрсөтүшүбүз керек. Элдик репертер видео, фото жаздырууларды мына азыр массага жеткирүү боюнча эч кандай маселе жок. Ушулар аркылуу биз ушундай иштерге каршы чогуу турушубуз керек деп ойлоймун. Эл издеп жаткан дарыларды катып жаткан эки кампа табылды дейт Боронов. Кыргызстанда азыркы учурда ооруп жаткандардын өмүрү үчүн маанилүү жана өтө керектүү делген дарылар катылган кампалар табылды. Бул туурасында премьер-министр Кубатбек Боронов маалымат жыйында билдирди. Анын айтымында бул иштер дары-дармектин баасын кымбаттатуу үчүн атайын жасалган. Учурда мындай эки факты боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат. Премьердин маалыматына таянсак, алар гепарин, арбидол, парацетамол, кардиомагнил, тромбаз жана башка элге керектүү дарыларды катып коюшкан. Андан сырткары тамчылаткан уколго пайдалануучу системалар, кычкылтек концентраторлорунун тетиктери, кычкылтек баштыктары жана дагы башка медициналык жабдууларды сатпай кармап турушкан. Буронов жарандар кызыл кулакты кылган дагы 8 факты боюнча сотко чейинки иштер ачылганын билдирди. 4 иш медициналык товарлардын баасын кымбаттатуу, 13 иш дарыларды мыйзамсыз ташып келүү боюнча козголгон. Эгерде эл аптекалардын же дагы башка компаниялардын бааны көтөрүп салганын көрсө, дароо билдириши керек. Барлап чогуу күрөшүп, ушундай кыйын кырдаалда пайда тапкысы келгендердин жүзүн элге көрсөтөлү, деди Боронов. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио көрөрмандар. Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын премьер-министри Боронов Кубатбек Айылчевич республикалык штабтын көрүп жаткан кадамдары мындан сырткары ушу кыргыз өкмөтүнүн COVID-19 боюнча чаралары алдыдагы ошол кандай иштер аткарылып жаткан тууралуу кыскача маалымат бермекчи. Түз угууну сиздер ЛТР, КТРК, Алатоо 24, Пирамида 5-инчи канал, облустук медиа борборлордун LFM, 1-инчи радио Кыргыз радиосу, Марал FM, ЛТРнин YouTube каналынан, Facebook'тан Кыргыз өкмөтү социальный правительство 1-инчи радионун баракчаларынан ошондой эле кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп уга аласыздар. Кубатбек Айылчевич, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү. Бүгүнкү күндө өлкөбүздө кырдаал оор боюнча калууда. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, күндө мына биздин жарандарыбыздын бул дүйнө менен кош айтышуу болуп атат. Ушуну менен бирге биздин ооруканаларда жаткан жарандарыбыздын күндө жаңы келип кайрылуулары болуп атат. Бүгүнкү күндө цифраларга токтолсом, бардык болуп COVID оорусуна 11538 адам кайрылган. Анын 3561 бүгүнкү күндө айыгып чыкты, 4642 бүгүнкү күндө дарыланууда, ооруканаларда үй шартында 3186 дарыланууда. 149 жараныбызга каршы кайтыш болуп кетти. Бүгүнкү бир суткада алсак, бул эки жаран кошулду дагы. Ал эми пневмония боюнча айта турган болсок, бүгүнкү күндө 8015 жараныбыз кайрылды. Анын 2922 бүгүнкү күндө дарыланып айыгып чыгышты. 497 жараныбызга каршы кайтыш болду. Бүгүнкү күндө биздин ооруканаларда 4596 жараныбыз дарыланууда. Анын 125 оор, 25 өтө оор деп бүгүнкү күндө Бишкек шаарында берилүүдө.
Ошого байланыштуу бүгүнкү күндө өкмөттө коронавирус орусуна каршы күрөшүүдө кандай иштер жаралып жатат? Кайсы көйгөйлүү маселелердин үстүнөн бүгүнкү күндө өкмөт иштеп жатат? Ошол боюнча маалымат берип коюу уруксат этиңиздер. Бизде негизинен бүгүнкү күндө чечилбей аткан, же болбосо дагы эле болсо оорчулукту жаратып жаткан бир эки маселе бар. Бул биринчиси баарыбызга белгилүү болгондой дары-дармек маселеси, экинчиси медициналык кадр маселеси болуп турат. Ушулар боюнча уруксат берсеңиздер токтолуп кетейин. Дары-дармектер боюнча айта турган болсок, бүгүнкү күндө өкмөт бүгүнкү күндө элибизде коомчулукта айтылып жаткан иштерди дары-дармектер сыртка чыгып кетти, дары-дармектерди сыртка сатылып атат деген сыяктуу көп маселелерди козголуп жатат. Өзүңүздөр билгендей, коронавирус башталган күндөн баштап эле коронавируска каршы күрөшүүдө колдонулчу дары-дармектин бардыгына сыртка чыгарууга же болбосо экспорт жасоого өкмөттүн атайын чектөөсү киргизилген. Өкмөт дары-дармектердин баарын чектеп, жөнгө салуу боюнча убактылуу эрежелерди бекиткен. Ушул абалды жөнгө салыш үчүн жашоого өтө зарыл деп табылган дарылардын бардыгы бирдей баага алып келүү боюнча бардык аптекаларда иш чараларды жүргүзүп келет тынбай. Тилекке каршы арабызда кээ бир күндөрү башында өзүңүздөр билгендей азык түлүккө пайда болгон ажиотаж дары-дармекке дагы пайда болуп, бүгүнкү күндө бир топ дарылардын баасын жогорулатууга же болбосо кээ бир жарандарыбыз ушундай оор күндө спекуляция кылууга дары-дармектерди көп сатып алышып аптекадан аны 3-4-10 эселүү баага чейин чыгарып сатууга аракет кылып атышат. Бирок бул боюнча өкмөттүн атайын кызматтары иштеп жатат. Бүгүнкү күндө мен аягында айтып кетем ал кызмат иштердин дагы жыйынтыгы боюнча кандай болуп жатканы боюнча. Өкмөттүн токтомуна ылайык баасы мамлекеттик жөнгө салуу тизмесине кирген дарылар мындан арыда бардык дарыканаларда баасы жөнгө салынып турушун биз талап кылып ал боюнча текшерүүлөрдү жүргүзөбүз. Мен фармацевтика тармагында иштеген компаниялардын жетекчилери менен жолукканда айттым, алар ошо текшерүү боюнча абдан көп нааразылыктарын айтканда бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан бир гана нерсеге аптекаларга дары дармек саткан компанияларга текшерүү болот. Бул дары дармектин баасы боюнча аны сатууга чыгарбай бекитип кармоо отургандар боюнча гана иш жүргүзүлөт деп. Бүгүнкү күндө ошол иштер жүргүзүлүп жатат. Буюрса мен ойлойм азыркы мезгилде дары дармектерди алып келүү боюнча маалыматты айта турган болсом бүгүнкү күндө мына 13 июль күнгө 6 июлда 100 упаковка Клексан Санофи келип түшкөн. Андан кийин 10 июлда Клексан Санофи 1,5 000 упаковка келип түштү. Кипариндин 15 000 упаковка келип 11-инде келди бул ишемби күнү. Фленокс 1,5 000 упаковка 8-инде келип түштү. Клексан Санофи 2601 упаковка 9 июль күнү келип түштү. Бүгүнкү күндө 14 июлга карата Клександан 3500 упаковка келди. Эниксумдан 960 упаковка келди. Бул бир компаниянын алып келгени. Башка бир компания Энексапариндин 800 упаковка алып келди. Дагы бир компания Гипариндин 4240 упаковка алып келди. Бир күндө келип түшкөн дары-дармектин жалпы суммасы Энексапарин 5260 упаковка, Гепарин 4240 упаковка келди. Мындан кийинки келүүчү пландалган дары-дармектер боюнча Фраксипарин, Надрапарин 1000 упаковка 15 июль күнү келет деп күтүп жатабыз биз. Эртеңки күндөн баштап, эртең же бүтүшү күндөрү келиш керек. Эниксум, Энексапарин Россиядан 1000 упаковка келет. Бул 15-ден 20-сына чейинки убакыттын ичинде деп атабыз. Клексан Санофи 500 упаковка 15-ден 20-сына чейин бул дагы. Гепарин 15 000 упаковка 16-сы 17-си күнү дагы келет. Андан сырткары дагы бир башка компания аркылуу Клексан Санофи 71 упаковка 15-ден 20-сына чейин,
Фраксипарин 510 упаковка, бұлдағы 20-ларында келеді. Клексан 1800 упаковка, 20-сынан 23-ні чейін келеді. Фраксипарин 5000 упаковка, бұл 14-нен 20-сын чейін уақытта келеді. Өзіңіздер көріп тұрғандай, мына біз шол дары-дәрмектер мен тынымсыз қамсыз қылу бойынша компанияларға шарт түзіп, алар менен чогуу иштеп, керек болса мамлекеттик жардамдарды берүү боюнча маселелердин бардыгын тынымсыз байланышта иштеп жатабыз. Азыркы маселенин бардыгы жаралганын биз баарыбыз эле түшүнүп турабыз деп ойлойм. Бир топ биздин жарандарыбыз баягынкы 10 күн мурун жаралган ажиотаждан улам ошол керектүү дарыларды көп суммага же болбосо ашыкча сатып алып, ошол бизде бир топ ушундай кырдаал пайда болду. Бүгүнкү күндө андан сырткары мамлекет тарабынан дагы башка мамлекеттерден сатып келүү боюнча дагы иш чаралар жүргүзүлүп жатат. Мисалы үчүн азыр эле мына брифингке келерден мурун Ирандан кабар келди. Кудай буюрса 1-2 күндүн ичинде биз ал жактан чоң партиядагы ушул керектүү 4-5 позициядагы азыркы мезгилде бизде аптекада жок болуп ушундай кырдаал түзүп жаткан ошол медикаменттерди алып келүүнү азыр иштеп жатабыз. Азыр ал жакта биздин посолубуз катуу иш жүргүзүп жатат. Жаңы эле президенттик администрациянын тиешелүү жетекчилиги менен жолугуп чыкты. Ал жактан лицензия, башка бүт бардык тараптан жардамдарды берүү боюнча макулдуктарын беришти. Кудай буюрса эртең бүрсү күндөн мен ойлойм чартердик түрдө самолетту учуруп биз ал жактан ошол дарыларды алып келдирип буюрса биздеги болгон тартышты толук кандуу убактылуу жойгонго мүмкүнчүлүк алабыз. Андан башка азыр Кытайда дагы ошондой иш жүргүзүлүп жатат, башка СНГ мамлекеттеринде иш жүргүзүлүп жатат, Индияда дагы ошондой иш жүргүзүлүп жатат, плюс Пакистанда ошондой иш жүргүзүлүп жатат. Мен ойлойм бул боюнча жакынкы күндөрү биз толук кандуу бул маселелерди чечип, элди медикаменттер менен камсыз кылуу боюнча иштерди аягына чыгарабыз. Медикаменттердин тартыштыгын атайын жаратып жаткан дагы маселелер чыгып жатат. Бул боюнча финанс полициясы тарабынан жана башка тиешелүү кызматтар тарабынан иштер жүргүзүлүп жатат. Аларга айтып кетсем, учурда 27 факт катталды. Анын ичинде дары-дармектердин бааларын негизсиз кымбаттаткан фактылар боюнча, мыйзамсыз ташылып келген товарлар жана башка фактылар боюнча. Элге жеткиликтүү болуш үчүн айрым ошол кылмыш иштерди айта кетейин. Бул медициналык каражаттардын, анын ичинде маскалардын баасын негизсиз кымбаттаткан үчүн 4 иш каралып жатат. Мыйзамсыз ташып келүү боюнча 13 иш сотко чейинки өндүрүшкө каралып жатат. Кампаларда катып алып, дары-дармектерди жасалма тартыштыгын атайлап жасап жаткандар боюнча 2 иш боюнча сотко чейинки өндүрүштөр өндүрүшү башталды. Кампалардан гепарин, левосацин, лизитромицин, физраствор, ингавирин, арбидол, гропиринасин, авиапромицин, эргоферон, анаферон, сефтрикаксон, капельница үчүн системалар, кычкыл тегүү үчүн жазыктар, парацетамол, кардиомагнил, тромбоз, фраксипариндерди катып жаткан кээ бир складтар же болбосо кампалар табылды. Алар боюнча дагы мен жогоруда айткан ушундай иштер жүргүзүлүп жатат. Кымбат сатып жаткан алып сатарларга 8 факт жоруктар кодекси боюнча иши жүргүзүлүп жатат. Мен ойлойм, ушул урматтуу жарандар, эгерде кымбат сатып жаткан фактылар кездессе аптекаларда же болбосо ушундай бир компанияларда, алар менен аяз күрөшкө баарыбыз чогуу чыгышыбыз керек. Ар бирибиз андайлардын бетин ачышыбыз керек. Кыйын кырдаалда байгысы келген жүзүн элге көрсөтүшүбүз керек. Элдик репертер видео, фото жаздырууларды мына азыр массага жеткирүү боюнча эч кандай маселе жок. Ошолор аркылуу биз ушундай иштерге каршы чогуу турушубуз керек деп ойлоймун. Мамлекет өз тарабынан толук кандуу колдон келишинче аракеттерди жасап, бүгүнкү күндөгү медикамент менен камсыздоо, медикаменттердин баасын туруктуу кармоо боюнча иш чараларды жүргүзүп жатат. Элдин да бунда активдүүлүгү бизге азыр керек болуп турат. Ошондо мен ойлойм, кээ бир ушундай эл кыйналып турганда пайда табам деген
adamlardın ошондой туура эмес иштерине биз бөгөт койгонго мүмкүнчүлүк табабыз деп ойлойм. Жалпы бүгүнкү күнгө чейин 1-июлдан 14-июлга чейин бүгүнкү күнгө чейин киргизилген медикаменттердин жалпы суммасын айтып коёюн. 281 наименадан турган медикаменттер 489 миллион 368 миң сомго киргизилди 14 күндүн ичинде. Медициналык изделия, жабдыктар медициналык 142 аталыштан турган 183 миллион 239 миң сомго киргизилди. Жалпы болуп медициналык ушул керектелүүчү медикаменттер, жабдуулар болуп 672 миллион 608 миң сомго бүгүнкү күндө ушул 14 күндүн ичинде киргизилди. Бул негизинен Индиядан, Румыния, Польша, Латвия, Словакия, Пакистан, Россия, Кытай, Германия, Эстония, Казакстан, Турция, Белоруссия, Украина сыяктуу, Италия, Австралия ушул сыяктуу башка мамлекеттерден бүгүнкү күндө киргизилген ушул дары-дармектер анан медициналык жабдуулар болуп эсептелинет. Кийинки маселе кадр маселеси боюнча. Кадр маселеси боюнча буга чейин баарыңыздар жакшы билесиздер. Мен бүгүнкү күндөгү кадрдык тартыштыктар боюнча маселени бир нече жолу көтөрдүк. Анын ичинде мен волонтёрдук ошондой эле контракт менен медициналык билими бар, бирок иштебей жүргөн биздин жарандарды контракт менен саламаттык сактоо министрлигине келип ишке орношуп, убактылуу ошол контракттын негизинде иштеп, өзүнүн маянасын алып, керектүү тиешелүү иш жүргүзүүгө чакырганбыз. Ал боюнча да бүгүнкү күндө иштер жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары эмгек өргүдө бүгүн жүргөн медициналык кызматкерлерди ишке чакыртуу боюнча иштерди, тапшырмаларды бергенбиз. Бирок айтып коеюн, булардын баардыгы эмгек өргүдөн, бирөөнү мыйзамды бузулуп, баягы мындай зордуктап чакыруу маселеси жок, бирок түшүндүрүү иштери менен гана биз чакырып жатабыз. Бүгүнкү күндө ал иштер да жүргүзүлүп жатат. Бардыгы болуп Бишкек шаары боюнча бүгүнкү күндө медициналык уюмдарга 235 кызматкер эмгек өргүдөн чакыртылды. Анын ичинен 88 врач, орто медициналык персоналдар 104, кенже медициналык персоналдар 24. Жана башка персоналдар булар лаборанттар, эпидемиолог, физиотерапевттер жана башкалар болуп 19. Бул боюнча ушундай эле иштер жүргүзүлүп жатат. Дагы кошумча айтып кетчү нерсе бул волонтёрлук иштер боюнча. Волонтёрлук иштерди өзүңүздөр билесиздер, өкмөт бүгүнкү күндө колго алып, Айда Жекшембаевна Исмаилова, вице-президент, премьер-министр бул ишти алып барып атат. Азыркы мезгилде волонтёрдук ишке чакыруу боюнча бүгүнкү күндө өздөрүнүн жардам беребиз деп чыккан биздин жарандарыбыз абдан көп болуп атат. Ошолорго алдын ала мен учурдан пайдаланып ыраазычылык билдиремин. Ошондой эле биздин ички волонтёрлор же болбосо ушул өлкөнүн ичиндеги волонтёрлор менен тең эле бизге сырттан да келип аткан волонтёрлор болуп жатат. Өзүңөр жакшы билесиздер, бир нече биздин сыртта жүргөн жарандарыбыз, медициналык билими бар жарандарыбыз келишти. Мына 38 жараныбыз бир келди, 50'ге жакын жараныбыз жакында бир келишти. Азыр Турциядан дагы бүгүн эртең 18 ошол медициналык билими бар биздин ошол жарандарыбызды ошол жакта иштеп жүрүшкөн жарандар 18 мекендешибиз мына эртең 15-июлда келет деп күтүп жатабыз. Новосибирскиден 9-июлда 3 медик волонтёр келди. 16-июлда 9 волонтёр келди. Екатеринбургтан 7-июлда 2 врач, 3 медсестра, 13-июлда 2 врач, 2 фельдшер, 1 медсестра келди. Москвадан 5-июлда жана мен айткандай 14 врач, 12 медсестра келди. 12-июлда дагы 45 адам келди. Кыскасын айтканда биздин бир эле бул жердеги жарандарыбыз эмес, сырттагы биздин жүргөн жарандарыбыз дагы өздөрүнүн волонтёрдук жардамдарын берүү боюнча өздөрүнүн ниетин көргөзүшүп, бүгүнкү күндө мына алды келе баштады, арты дагы келип жатышат. Буларга дагы мен ыраазычылык билдиремин. Бүгүнкү күндө Кудай буюрса баарыбыз чогулуп көптөй турган болсок, бул маселелердин баардыгын чечип чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк болот деп ойлоймун. Андан сырткары
Дагы бүгүнкү күндөгү бизде айтылып жаткан элдин коомдо суроолор туудуруп жаткан маселелердин бири бул бизде чет элден келген донордук жардамдар боюнча маселе болуп атат. Биринчиден финансылык жардамдарды чоңдор жеп жатат деген сөздөр эч кандай чындыкка дал келбейт. Мен премьер-министр катары жоопкерчиликтүү дагы бир жолу сиздерди ишендирип кетемин. Эгер да кайсы бир мамлекеттик органда кайсы бир кызматкер эгер ушундай ишке бара турган болсо, ал сөзсүз түрдө жоопкерчилигин тартат. Финанс министрлиги тарабынан, башка тиешелүү кызматтар тарабынан бүгүнкү күндө бул боюнча катуу мындай контролдөө иштери жүргүзүп жатат. Эми келген донорлордун келген акчалай жардамдар боюнча айта турган болсок, мына суроолор пайда болуп атат. Эмне үчүн пенсияга берип атасыңар? Эмне үчүн айлык баянага берип атасыңар? Эмне үчүн башка жактарга жумшап атасыңар? Эмне үчүн бул коронавируска келген акчаны дейт. Коронавирус башталганда келген чет элдик донорлордун каражаттары бир 3-4 багыт менен келет. Бул бир эле түздөн түз коронавируска эмес, коронавирустун кесепетин жоюу, ошонун кесепетинен пайда болгон кыйынчылыктарга жардам берүү иретинде. Мына коронавирустун айынан 6 айдын ичинде биздин бюджеттен 12 миллиарддан ашык, 13 миллиардка жакын акча каражатыбыз түшпөй калды. Бул ошол эле пенсия, ошол эле социалдык төлөмдөр, ошол эле кызматкерлердин, мугалимдердин, врачтардын, башкалардын ошол айлык маяналары. Буга атайын бөлүнгөн ошол жанагы айтылып жаткан 600 миллион доллардын ар биринин өзүнүн түздөн түз кайсыл жака жумшала тургандыгын белгиленип, акча каражаты сүйлөшүүдө ошо келишимге кол коюуда ошондой атайын бул бюджетке жардам берүү үчүн бул түздөн түз коронавируска медикаменттерди алуу, же болбосо жабдыктарды алуу үчүн, же болбосо башка иштерге колдонуу үчүн деген сыяктуу ушундай өзүнүн бөлүк бөлүгү менен келет. Акыркы келген ошондой жардамдардын бир бөлүгүн биз мына азыр бизнести колдоого жумшап атабыз. Бизнести колдоого жеңилдетилген кредиттерди берүү боюнча 120 миллиондон ашык акча каражатын биз азыр ошол жакка дагы кошумча жумшаган атабыз. Бизнести колдоо, ишкерликти колдоо бүгүнкү күндө абдан кыйналып калган ишкерлерге жардам берүү үчүн жалпысынан быйыл 2020 жылда өкмөттүн планы боюнча 14 миллиардка жакын акча каражатын беришибиз керек. Бул бир топ акчасын бүгүнкү күндө биринчи транш болуп миллиарддан ашык акча которулуп берилип, экинчиси дагы ойнотулуп бүттү. Ага дагы акча каражатын которгон турушат. Азыр ошол катышкан 5-6 банктардан ушул жеңилдетилген кредиттерди биздин ишкерлерибиз, жарандарыбыз алып өзүнүн токтоп калган же болбосо кыйналып калган бизнестерин андан ары жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк алышат. Ошондой эле мен айтып жаткан мына сырттан келген кээ бир кредиттерди ошол бизнести колдоого деп келгендер бар. Мисалы үчүн мына 121 миллион доллар акш доллар акыркы биз бул акчаны ошол бизнести колдоого жумшоого азыр пландап, мына бүгүн эртең мунун маселеси да чечилет. Буюрса акча каражаты бар, ал боюнча эч кандай маселе жок. Башынан келген 600 миллион тегерегиндеги кечиресиздер 400 миллион тегерегинде келген акча каражаттарынын баардыгын биз бүгүнкү күндө кайсыл тарапка жумшала турганын пландалган. Ошол пенсия, пособие, айлык маяна, башка ошол социалдык төлөмдөргө анан төлөнүүчү акча каражаттары өзүнчө, ал эми башка тараптарга кете турган акча каражаттары өзүнчө. Баардыгы бүгүнкү күндө толук кандуу контролдо. Өзүңүздөр билгендей, ошол келген акчанын баардыгын алып, сумма чоң көрүп алып, ошонун баардыгын жеп койду, каяка кетирди деген баягы суроо талаптар эч кандай мындай негизи жок айтылып аткан коюлуп жаткан күнөө деп айтам мен. Себеби дегенде мага чейин дагы вице премьер министр, каржы министри ушул жерден айтып берди сиздерге, канча суммасы бүгүнкү күндө келип түштү, канча суммасы кийинки убактарда келиши пландалып жатат деген маселелердин баардыгын. Ошондуктан урматтуу мекендештер, бул жагынан дагы бир жолу сиздерди мен ишендирип кетемин. Бүгүнкү күндө
Эч кандай ал биздин алынып жаткан карыздарды мамлекеттик кызматкерлер, чиновниктер жеп алды деген маселе туура эмес. Ал эми коронавируска кетирип жаткан түздөн түз кеткен бүгүнкү күндөгү каражаттардын кээ бирөөн атай кетсем, мисалы үчүн могул 3 миллиарддан ашык бүгүнкү күндө ар кандай министрликтер аркылуу ошол коронавируска каршы күрөшүү үчүн бүгүнкү күндө акча каражаты жумшалды. Дагы 2 миллиарддан ашык бүгүнкү күндө заявкалар турат, акча каражаты бар, аны ошол өзүнүн тиешелүү убагында бөлүнүп берилет. Айтып өтө турган болсок, акыркы эле 14-чү июлга чейинки бүгүнкү маселени айта турган болсок, саламаттык сактоо министрлигине компенсация берүү үчүн жана биз врачтарга дайындаган өзүнүн негизги айлык маянасынан сырткары дагы кошумча төлөмдөргө 488,3 млн сом акча каражаты бүгүнкү күндө жумшалды. Билесиздер, март айынын аягында башталган бул. Март айында 32 млн акча бердик биз бир 10 күндүн ичиндеги иштегендерге. Андан кийин апрель айында толук кандуу 100 млндон ашык акча каражаты берилди, 130 млнго жакын. Андан кийин май айында 109 млн тегерегинде берилди, июнь айында дагы 109 млн тегерегинде берилди. Азыр июль айында биз өзүңүздөр билгендей дагы ошол кошумча төлөнүүчү акча каражатынын үстүнө дагы көбөйтүп кошуп берели дегенбиз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, атайын мыйзам кабыл алынды. Урматтуу Сооронбай Шарипович президентибиз мыйзамга кол коюп берди. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө негиз бар, ошонун негизинде жана мен мурун айтып кеткендей алдыңкы биздин врачтарыбыз ошол иштеген убагына жараша толук кандуу иштегендер өзүнүн айлыгынан сырткары 72 000 сомго чейин ошол кошумча да төлөмдөрдү алууга мүмкүнчүлүгү бар. Андан сырткары мына биздин күч органдарына билесиздер, өзгөчө абал мезгилинде катуу иштеп беришти, бүт республика боюнча иштеди. Аларга баардыгы болуп 640 млн сом компенсация төлөп берүү үчүн атайын мыйзамдын негизинде бөлүнгөн, анын 566,7 млн бүгүнкү күндө төлөнүп берилди, которулуп берилди. Фонуска 1,009,000 сом акча каражаты, бул ошо каражаттарды алуу, баягы жеке коргонуучу кийимдерди алуу, башка тиешелүү ошол медицина кызматкерлерине тиешелүү керектүү нерселерди алып, анан кийин өздөрүнүн тиешелүү башка пландалган жумуштарына дагы акча каражаты бөлүндү. Ошол 1,900,000 сомдун ичинде медработиктерге фонд аркылуу 223,6 млн сом акча каражаты бөлүнүп берилди. 300 млн ошол жанагы жеке коргонуучу каражаттарды алуу үчүн которулуп берилди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине 208,9 млн акча которулуп берди. Билесиздер, бул коронавирус башталган мезгилде биз атайын обсервацияларды ачканбыз. Ошолорду жасоо, ошолорду ишке киргизүү, ошолордун ремонт иштерине баардыгы болуп 208,9 млн акча каражаты бөлүнүп берилди. Бул жерде мына бүгүнкү күндө биз Манас аэропортунун жанындагы Семетей мурунку базанын аймагында биз ошол башында обсервация деп ачканбыз, кийин азыр биз аны ооруканага айландырдык. Бул жерде дагы бир топ чоң иштер жасалды. Азыркы күнү 1715 ашык, жаңылбасам 1715 ашык ошол оорулууга койко местолор даярдалды. Анын ичинде ал жерде 50 орунду реанимациялык отделение ачылды. Толук кандуу камсыздап ИВЛ аппараттары, концентратор, кислородный концентратор менен камсыздоо маселеси жана башка монитор, ушул сыяктуу бүт маселелерин чечип, бүгүнкү күндө ал жерде биздин оор абалдагы ооруларыбыз ошол жерде дарыланып атышат. Персонал ал жерде татыктуу персонал коюлду. Бүгүнкү күндө ошол Семетей базада биздики, кудай буюрса, жакшы бир ушундай
bizim oğurlarga jardan bere turgan ушундай борбор ачылды десек болот. Буну кийин да башка бир ушул максаттарга колдонууга мүмкүнчүлүк болот. Условиясын, жоосал жердеги шарттарын абдан жакшы кылып жасашты. Буна азыркы мезгилде ошонун 1700'ге жакын боло турган болсо, анын 600'ден ашык бүгүнкү күндө ал жерде оорларыбыз дарыланып жатат. Калган месталар бүгүнкү күндө ал жерде бош. Бир өкүнүчтүү нерсе биздин кээ бир оорларыбыз ошол жакка барып дарылангандан коркуп барбай жатышат. Биринчиден алыс, экинчиден ал жерде ошол баягы шарты канчалык деңгээлде түзүлгөндүгүн билишпестен ал база дей турган болсо биз больницага жатабыз, андай базага жатпайбыз дегендей сыяктуу маселелерди, көйгөйлөрдү көтөрүп жатышат. Мен дагы бир жолу айтып кетет элем, ал жерде шарт абдан жакшы түзүлгөн, медициналык персоналдар ал жерде толук кандуу иштейт. Кудай буйруса, мен ойлойм, ал жерде дагы татыктуу мындай медициналык жардам алганга бүгүнкү күндө шарт түзүлдү деп ойлойм. Ал эми медициналык жабдуулар менен жабдуу боюнча бизде мындан медициналык жабдуулардан өзүңүздөр билгендей эки түрдүү негизги жабдыктар менен жабдылат. Медицина борборлору, ооруканалары бул ЭВЛ аппараты, экинчиси мына кислороддук концентратор. Кислороддук концентратор боюнча бүгүнкү күндө маселени Кыргыз Республикасында чечилди деп айтсам да болот. Мамлекет тарабынан бүгүнкү күндө 1500 кислороддук концентратор алынып келди. Бул гуманитардык жардам же болбосо башка бир жардамдар аркылуу келгенден сырткары түздөн түз сатып алынганы. Акыркы 1300'ү бүгүнкү күндө Кыргызстанга келип толук кандуу иштеп жатат. 200'ү эртең шаршемби күнү келет Кытайдан. Ошону менен баардык болуп 1500. Андан сырткары биздин өзүбүздө бул жерде 700'ге жаңылбасам 700'ге жакын кислороддук концентратор бар болчу биздин саламаттык сактоо министрлигинин ооруканаларында. Ошону менен мына 1500 2200'дөй ток ошо мамлекеттик кислороддук концентраторлор бүгүнкү күндө бар бизде. Андан сырткары жеке ишкерлер, жеке биздин жарандар алып келген 1000'ден ашык Кыргызстанда дагы кислороддук концентратор бар. Андан сырткары гуманитардык жардам аркылуу келген кислороддук концентраторлор бар. Эсептеп көрсөк, аяк биягы 2500'ден ашык 3000'ге жакын бүгүнкү күндөгү кислороддук концентраторлор бар. Бул жалпы республикадагы биздин саламаттык сактоо министрлигинин эсеби боюнча Кыргызстанга керектелүүчү кислороддук концентратордон дагы көп десек болот. Бул 2250 кислороддук концентратор керек деп бизге мына саламаттык сактоо министрлиги берген. Бүгүнкү күндө андан дагы көп, анын көпчүлүгү азыр мен билгенден маалыматтар бар, кээ бирөө үйүнө чейин койгулгандар бар экен азыркы мезгилде. Буюрса биз эртең 200 ала турган болсок, ашыкчасы менен дагы заказ берип атабыз, дагы бир 500'ү же 1000'ди алабыз. Ошондо биз райондордогу больница, ФАП, айылдагы ФАПтарга чейин жок дегенде бир 2-2 ушундай кислороддук концентратор менен жабдып коёлу деген ой максат бар. Андан сырткары мына 20-чы числолордо 21-инде Катардан 400 гуманитардык жардам аркылуу кислороддук концентратор келип атат. Ал эми ЭВЛ аппараты боюнча бул жерден бөлүп айтчу нерсе, бизде массалык маалымат каражаттарында көп мындай түшүнбөшүктөр болуп жатат. Кислороддук концентраторду кайсы мезгилде колдонот, ЭВЛ аппаратын кайсы мезгилде козголот деген маселени биз туура түшүнө албай жатабыз. ЭВЛ аппараты ал эң акыркы Кудай сактасын оорулуу такыр болбой өпкөсү иштебей калган мезгилде өпкөнүн ордуна иштетүү үчүн колдонулат экен. Азыр 600'ден ашык, 672 менин билишимче бизде 572 кечиресиздер, так айтайын. 572 ЭВЛ аппараты биздин Кыргызстандын аймагында, биздин ооруканаларда бүгүнкү күндө иштеп жатат. Бул биздеги ушул оору башталгандагы биздеги бар аппараттардын саны, иштей турган аппараттардын саны. Ал эми
Андан кийинки гуманитардык жардамдар аркылуу, башка программалар аркылуу сатып алгандагы биздеги ИВЛ аппараттары бар. Азыркы негизги таңсык мына бизде турмуш көрсөттү. Бул ИВЛ аппаратына эмес, кислородный концентрат аппаратына болду. Башында билесиздер, мына тез аранын ичинде бул маселе чечилип, бүгүнкү күндө эгерде биз рационалдуу колдоно турган болсок, Кыргызстанда толук кандуу бүгүнкү күндө ошол кислородный концентратор менен камсыздоо маселеси бүгүнкү күндө жаралбайт. Бир гана маселе мен айтып аткан мына бүгүн эртең буйрусу ал маселени биз чечебиз дары дармек менен толук кандуу камсыздоо боюнча. Андан сырткары жана мен айткан башында айтып кеттим, биздин компаниялар аркылуу фарм компаниялар аларга биз шарттарды толук кандуу түзүп берүү, логистика түзүп берүү маселелерин да сүйлөшүп биз жардам берип атабыз. Тынымсыз күн сайын 3-тен 4-тен чоң ошол жана жүк ташыган машиналар менен ошол медикаменттер кирип жатат. Мына кечинде дагы 3 чоң грузовой машина менен кайсы бир фарм компанияга ушундай дары дармектер келди. Айта турган болсок, андан сырткары мына учактар менен Манас аэропортуна келип аткан ошол медикаменттер боюнча дагы айтып кетсек болот. Бул жерде медикамент, медициналык жана жабдуулар бардыгы аралаш. Мына Түрк аба жолдору менен Гуанчжоудан кислородный концентрат келди. Жалпы салмагы 7 тонна. Андан сырткары 217 килограмм медициналык шаймандар боюнча дагы Турциядан, Украинадан, Малайзиядан чыккан, Англиядан, Франциядан чыккан ушул медициналык жүк келди. Андан кийин Аэрофлот Москвадан бул 12-нчи июнь эртең мененки 7-ден 13-нчи июнь эртең мененки 7 бир сутканын ичинде келген груздар. Аэрофлот менен медикаменттер келди, мына косметика, башка груздар менен чогуу медикаменттер келди. Жалпы тоннажы 5 тонна 197 килограмм. Андан кийин Silkway аба компаниясы менен бул 1334 килограмм медициналык груз келди. Фармацевтикалык груз 5 тонна 253 килограмм келди. Андан сырткары 118 килограмм Израилде медициналык груз келди. Происхождениеси Израил. Ушинтип андан сырткары мына Түрк аба жолдору менен дагы бир рейс Швейцария, Германия, Кореядан чыккан медициналык 726 килограмм груз, медициналык 295 килограмм груз баягы упаковкасына жараша жазылган, ошондуктан баягы бөлөк-бөлөк айтылып жатат. Кыскасын айтканда, бүгүнкү күндө жабдуу боюнча, шарт түзүү боюнча, бүт бардык маселелер боюнча, Кудай буюрса, биз иштерди жакынкы күндөрдө толук проблемаларды чечүүнүн үстүнөн өкмөт тынымсыз иштеп жатат. Буюрса, мен ойлойм, бул маселелерди биз жакынкы ишибиз. Негизги максат өкмөттүн штабта дагы ошол маселелер бардык мамлекеттик органдарга, медициналык кызматкерлерге коюлган биздин негизги шартыбыз тез аранын ичинде мына тилекке каршы биздин өлкөдө болуп жаткан ушул биздин жарандарыбыздын кайтыш болуп кетүүсү оорудан, ошодон сактап калуу, ошону басаңдатуу, ошону азайтып жок кылуу маселесинин үстүнөн иштөө боюнча мына катуу жумуштарды жүргүзүүнүн үстүнө тапшырма берилип, ошол боюнча иштеп жатышат. Негизинен кыскача баяндамам ушундай. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Кубатальчич, уруксат болсо, биз бүгүнкү маалымат жыйынына 1 саат убакыт бөлгөнбүз. Азыр бизде алдыда дагы 13 мүнөт убакыт бар. Урматтуу мал салык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, биз мүмкүнчүлүктөн пайдаланып суроону бергенге жетишелик. 13 мүнөттүн ичинде ошол суроолорго жооп ала алалык. Биринчи суроо Акипресс маалымат агенттиги. Бүгүнкү күндө саламаттык сактоо тармагынын кызматкерлерине канча компенсация төлөндү? Айлык акыны төлөө боюнча кечиктирүүлөр барбы? Кечиктирүү жок. Бир гана өлкөбүздө маселе чыккан Бишкек шаарындагы мугалимдердин жана эмгек өргүсүнө чыккандагы төлөмдөрдү төлөп берүү боюнча маселе чыккан болчу. Ал маселени толук кандуу бүгүнкү күндө чечилди. 404 миллиондон ашык акча каражаты бюджетине суда кылынып мэрияга берилди. Мэрия бүгүнкү күндө ошол жанагы төлөмдөрдү төлөп берүү боюнча иштирип жатат. Ал эми медицина кызматкерлерине бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан төлөнүп берилчү маселелердин баардыгы толук кандуу чечилди. Жана мен айтып кеткендей,
400 миллиондан ашык акча каражаты бүгүнкү күндө ошол медицина кызматкерлерине компенсация катары же болсо кошумча төлөм катары төлөп берүү боюнча которулуп берилип, бүгүнкү күндө бүт бардыгы берилген. Мына 488,13 миллион сом акча каражаты март айынын аягы, апрель, май, июнь 3 ай 10 күндүккө толуканды төлөлүп берилди. Азыр эми жаңы тариф менен Кудай буюрса мына июлдун аягы менен дагы ошону төлөп берүүгө азыр иштеп жатышат. Акипресс агенттигинен эле өкмөт жана ыктыярчылар кычкыл тек концентраторлорун сатып алышууда. Бул суроого сиз жогоруда да жооп бердиңиз. Эгерде мүмкүн болсо кайталап берип койсоңуз, ошо бүгүн алардын жетишсиздиги канчалык, эсеби барбы? Жалпысынан ыктыярчылар жана өкмөт тараптан канча кычкыл тек концентраторлор алынды дейт? Мен жана айткандай, гуманитардык жардам, кээ бир баягы тыштан келген программалардын эсебинен алынган кычкыл тек концентраторлорун эсепке албаганда түздөн түз мамлекет саламаттык сактоо министрлиги 1500 кычкыл тек концентраторун сатып алдык. Анын 200ү эртең келет, 1300ү бүгүнкү күндө толуканды иштеп жатат. Андан сырткары 600ден ашык ошол биздин өзүбүздүн ага чейинки саламаттык сактоо министрлигинин ошол ооруканаларында иштеп жаткан бар болчу. Бардыгы болуп мына бүгүнкү күндө 1500 эртеңки күнгө эсеп болот. 1500 ар жагынан болсок 2200ден ашык бүгүнкү күндө официалдуу түрдө концентраторлор мамлекеттин эсебинен алынып жатат. Ал эми саламаттык сактоо министрлигинин эсеби боюнча 2250 кычкыл тек концентратору керек деп айтылган. Мен айткандай, мындан сырткары бир топ гуманитардык жардамдар аркылуу да келди. Сырттагы биздин өнөктөштөрүбүз, коңшу мамлекеттерден жардамдар келди ошондой эле. Ал эми андан сырткары биздин ишкерлерибиз, биздин бизнесмендерибиз, жеке жарандарыбыз өздөрү сатып келгендер да болду. Ошону менен азыркы мезгилде бизде жалпылап эсептеп келсек, биздики 3000ден тегерегинде ошондой андан да көп болушу мүмкүн. Ошол кычкыл тек концентратор бүгүнкү күндө республиканын аймагында бар. Муну алып биз рационалдуу иштете турган болсок, бизге бул толук кандуу жетиш керек бүгүнкү эсеп боюнча. Кудай сактасын, оору көбөйүп кетпесин. Оору көбөйүп кетсе дагы алуу иштерин жүргүзүшүбүз мүмкүн. Бирок азыр Кытайга дагы биз 1000 концентраторго заказ берип койдук. Азыр же 500ү же 1000ди дагы ошол жактан алабыз. Аны менен биз ойлоп жатабыз, айылдагы фабтарга чейин колдон келсе ошол 1-2 концентратор берип койсок деген оюбуз бар. 21-инде буюрса Катардан 400 концентратор дагы келет. Эртең бүрсү күнү Турциядан дагы келе турган ушундай жардамдар бар. Анан мен ойлойм, бүгүнкү күндө концентратор боюнча Кыргызстанда маселе чечилди деп айта бергенге болот деп ойлойм. 24 KG маалымат агенттигинен эмне үчүн донорлор коронавирус менен күрөшүүгө берген каражаттарды өкмөт аткаминерлердин айлыгына жумшап жатат деген да суроо келиптир. Мен бул боюнча айтып кеттим, дагы кайталап коеюн. Донорлордон келген акча каражат өзүнүн багыты менен келет. Мына биз жылдын башында коронавирус башталганда эсептеп чыгып, экономисттердин эсеби боюнча 30 миллиардка жакын бизге ошол экономиканын туруп калганына байланыштуу бюджетке төлөмдөр түшпөй калат деп эсептелген. Бүгүнкү күнгө эсептелгенде биздики 12 миллиарддан ашык, 13 миллиардка жакын акча каражаты түшпөй турат. Ошолордун түшпөсүн эсепке алып, донорлордон акча каражатын алганда ошолор менен сүйлөшүүдө, келишимге кол койгондо атайын ошондой багыттар менен коюлат. Бул түздөн түз коронавируска берилүүчү акча каражат ал саламаттык сактоо министрлиги же болбосо кайсы министрликке түздөн түз берилип ошол жактан иштетилет. Жабдыга алуу, жанагындай коргонуучу каражаттарды алуу, дары дармектерди алуу иштеринде ал өзүнүн жолу менен иштелип жатат. Андан сырткары бюджетти ошол бюджетке жардам берүү тармагына дагы ошондой келген акча каражаты бар. Бул жерде атка минерлердин айлык маянасы деп айткан, бул жаңылыштык. Атка минерлер дагы Кыргызстандын жарандары, алардын айлык маяналарын төлөөгө, андан сырткары биздин мугалимдердин, биздин врачтардын айлык маянасын төлөөгө, андан сырткары
Биздин пенсионерлердин пенсиясын төлөөгө, ошондой эле биздин социалдык жакта муктаждыгы бар жанагы социалдык пособияларды төлөөгө, андан сырткары бюджетке пландалган керектелүүчү маселелерди чечүүгө. Ошондой эле азыркы мен айтып жаткан 1,5 миң кислородный концентратор, анан медициналык башка жабдыктар, анан жакында дагы көбөйтүп алалы деп атабыз. Ал биздин тез жардам машиналарын, ушуга окшогон нерселердин баардыгын алуу, ошол жана келип аткан ошол сырттагы акча каражаты бюджетке түшүп, бюджет аркылуу анан кийин ошол өзүнүн тиешелүү тармактарына жардам берүүгө, ошол жакка сатып алууларды жүргүзүүгө жумшалат. Бул жерде мен дагы бир ирет айтып кетейин, эч кандай ал акча каражатын жеп алды, ичип алды, паланча миллион акча каражаты келди, ал биз пландалганды айтып жатабыз. Бул буга чейин келгени дагы бар, и мындан кийин келе турганы дагы бар. Жанагы айтылып жаткан сумма, мен тиле каршы жаным албай калыппын, ал жалпы бүгүнкү күндө пландалып келе турган суммалардын, кээ бирөө келди, кээ бирөө эми келе турган суммалардын жалпы суммасы. Демек жарымынын жарымы пайдаланды, жарымы келе элек. Жарымы келе элек. Ал өзүнүн баягы пландалган срогундо, мөөнөтүндө келет болду бирсе. 24-кө чейин дагы бир суроосу бар экен. Көпчүлүк өлкөлөр ковидке байланыштуу жана алардын өздүк керектөө үчүн жетишсиздигинен улам дары-дармектерди жана медициналык жабдууларды ташууга убактылуу тыюу салган. Демек Кыргызстан жакынкы убакта зарыл көлөмдөгү дары-дармектерди ала албайт деген негиз бар. Өкмөт башчы кыргызстандыктарды медициналык дары-дармек менен камсыз кылуу үчүн кандай чара көрөт? Бардык тараптар менен бүгүнкү күндө интенсивдүү түрдө сүйлөшүүлөр жүргүзүп жатат. Биздеги болгон күндө келип аткан фарм компаниялар аркылуу медициналык жабдуулар боюнча мен айтып кеттим. Бүгүнкү, кечеги, эртеңки келе тургандар боюнча, андан сырткары мамлекеттик сатып алууларды да жүргүзөбүз деген оюбуз бар. Бизде азыр план иштелип чыкты. Мына Кудай сактасын, экинчи жанагы толкуну күздө келет деген коркутуу үркүтүү ошого маселелер азыркы күндө абдан көп айтылып жатат. Биз да ошого даярданып жатабыз. Ошондуктан биз атайын күзгө даярдык көрүү үчүн ошол дары-дармектерин, башка жабдыктарды сатып алуу боюнча иш пландарды түзүп, ошонун үстүнө иштеп жатабыз. Андан сырткары бүгүнкү кемчиликтерди же болбосо жетишсиздиктерди дары-дармек боюнча жоюу үчүн биз бир нече мамлекеттер менен мамлекеттик деңгээлде сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Алып айтсам, мына азыр брифинг башталганда эле ушунун алдында мага кабар келди. Ирандан толук кандуу самолет менен алып келгенге мүмкүнчүлүк болду. Мен ойлойм, мен ал жерде посолго тапшырма бердим, эртең самолетти учурганга аракет кылуу боюнча. Эртең Кудай буюрса самолет учуп калса, биз бул маселени толук кандуу убактылуу чечебиз. Андан сырткары Кытай менен сүйлөшүү болуп жатат, чоң сүйлөшүү, аны күтүп жатабыз. Башка СНГ мамлекеттеринен кайсы жерден чыкса, аны менен сүйлөшүү болот. Кече мен телефон аркылуу урматтуу Абдулла Нигматович Арипов Өзбекстандын премьер министри менен сүйлөшүп, ал жерден дагы Кудай буюрса мына гепарин деп булар Өзбекстанда производствосу бар, мына бир жуманын ичинде, азыр мына 4-5 күн ашып кетсе бир жуманын ичинде биз ал жерден 30 000 упаковканы дагы контракт менен алып келгенге мүмкүнчүлүк пайда болду. Кыскасын айтканда, мен ойлойм, биз жакынкы күндөрдө бул таңкыстыкты жойгонго толук мүмкүнчүлүк бар, буюрса жоебуз деп ойлойм. Бул биринчиси. Экинчиси, айтып кое турган нерсе, урматтуу мекендештер, биздеги дарынын, дары дармектин таңкыстыгы эмнеден пайда болду? Ошол баягы күнкү болгон ажиотаж ушуга алып келди. Мен ишенип эле турамын, биздин көпчүлүк жарандарыбыздын үйүндө бүгүнкү күндө пайдаланылбаган, алып койгон, ашыкча алып койгон дары дармектери турат. Кээ бир мына соц сеттерден да көрүп калып атабыз. Ошол 400 сомдун тегерегинде турган дары дармекти 4 000 сом, 7 000 сомго чейин мына сатабыз деген жанагы рекламалар да чыгып калып атат. Ушундай да маселелер чыгып атат. Ошондуктан мен ойлойт элем, өзүңүздөр деле ойлобостон, кокус ооруп калса мага керек болот деп катып койгон дары дармектин эч кереги жок. Буюрса биз жакын күндөрдө бул боюнча дефициттин баардыгын жок кылабыз, анда ошол дары дармектер керексиз болуп калат. Ошондуктан мен ойлойм, бул боюнча биздин өзүбүздүн иш чара пландарыбыз бар. Буюрса азыр биринчи маселе чечилген, ошол Ирандан толук кандуу президенттик аппараттан колдоо болду.
Экинчиси азыр Индиядан да ошондой эле маселени чечүү боюнча посол иштеп жатат, Кытайда иштеп жатат, Белоруссияда иштеп жатат. Буюрса мен ойлойм, биз бул маселени ар тараптуу чечебиз. Өзбекстандан буюрса чечилди, мына бир жумага жетпей ал жактан дагы келет. Кодалчы ушул темага улай эле, ушул көпчүлүк биздин жарандар социалдык тармактарда эле жазып жатат. Эмне үчүн өкмөт ушул маселени бат бүгүн эле чечим кабыл алып uçak jönötüp oşo dar dar mektap kelbeyt degen da bir soru oldu da bul bunun prosedurası bar da özünü. Ооба да, бул uçakta маселе жок. Uçakta маселе жок. Бүгүнкү күндө кайсы мамлекеттен жөнөтсөң, ошол жерден uçakta алып эле төлөп туруп алып келерген мүмкүнчүлүк бар. Процедура мамлекет ичиндеги процедуралар бар. Өзүңүздөр белгилеп кеткендей, көпчүлүк мамлекеттер мына медикаменттерге, медициналык жабдууларга сыртка чыгарууга тыюу салып койгондор бар. Аларды мамлекеттик деңгээлде сүйлөшүүлөр жүргүзүү менен чечүү зарыл. Мына Иранда ошондой эле иш-чара жүргүзүлүп, буюрса чечилди, башка жакта да чечилет деп ойлойм. Мамлекеттик деңгээлде чечилет. Бул маселени үчүн атайын ар бир мамлекетте өзүнүн процедурасына жараша кичине убакыт кетет деп. Дипломатиялык каналдар менен. Ооба. Кактус медианын суроосу, урматтуу телекөрүүчүлөр, массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү, эфирибиздин бүткөнө дагы 3 мүнөт калды. Ошол акыркы бир суроону жетишке бергенге аракет кылалык. Айрыкча жыл башында пневмония менен ооругандар коронавируска тиешеси жоктугу, бирок акыркы учурлар сөзсүз байланыштуу экени түшүнүктүү болду. Пневмония жана ковид статистикасын кантип бириктирүү пландалууда? Эмне үчүн бул иш ушуга чейин жасала элек? Биз бул маселени саламаттык сактоо министрлигинин алдына койдук. Эки оорунун статистикасын чогултуп бир жасоо боюнча. Алардын айтуусуна караганда дүйнө жүзүндө бүгүнкү күндө ушундай статистика жүргүзүлөт экен. Алардын сунушу боюнча, кеңеши боюнча биз эки статистика менен алып барабыз. Кайсы бир убакта мүмкүн чогултууга туура келеттир. Бүгүнкү күндө эч кандай мындай кандай десем оорчулугу жок эле эки башка статистика менен алып кетип атабыз. Анын үстүнө өзүңүздөр жакшы билгендей пневмония качан пайда болду? Мына интенсивдүү түрдө акыркы мезгилде биздин жарандарыбыз ооруй баштады. Буну мен эми адис болбогону менен адистердин айтканына караганда биз коронавируска көңүл бурбай, коронавирусту кенебей, бул оору жок деп жүрүп отуруп ошонун өтүшүп кеткен формасы. Ушундай деп түшүнсөк болот деп мен түшүнүп турам. Коронавирус болсо жөтөлүп атам, антип атам, мынтип атам деп кээ бирөөнүкү симптому жоготуп ошодон улам жана биздин көп жарандарыбыз коронавирусту өтүштүрүп жиберип ошол өпкө оорусуна айландырып алдык. Өпкө оорусуна айландырып алдык. Эгерде убагында айтылгандардын баардыгын так баарыбыз аткара турган болсок, мүмкүн бул бир топ жеңил болобу эле. Себеби дегенде башында жакшы билесиздер, үйдө дарыланбагыла, кимде кандай симптом болсо айткыла, келгиле, текшерели, ПЦР анализдерин алалы деп чакырыктарды берип жаттык. Бул бир. Экинчиси, аягында толук кандуу ушул дагы бир сыйра көрөлү деп эки сыйра биздин участковый врачтар менен ошо СЦМдин же болбосо Центр семейной медицины деп коет, ошолордун врачтары мобилдик топтор менен тиешелүү жерлерде подворный обход деп үймө үй кыдыруу менен карап чыгышты, сурамжылап. Баардыгын ПЦР тесттен өткөргөнгө мүмкүнчүлүк жок, бирок ошондой болсо дагы ошолорду колдон өткөрүп бир сыйра карайлы деп дагы аракет кылдык. Кээ бирөө ошол убакта дагы үйүнө киргизбей, кээ бир оорулар болсо ошолорду жашырууга аракет кылганга чейин бардык. Ошонун мына пайдасынан, бүгүнкү кесепетинен бүгүнкү күндө ушундай маселеге чалдыгып отурабыз. Эми мен ойлобойм, өкмөт баардыгын эле талаптагыдай кылды, бүт баардыгын жакшы жасадык, бирок мындай болуп калды деп. Кемчиликтер болду сөзсүз түрдө. Медицина тармагы биринчи жолу дүйнө жүзүндө ушундай ооруга чалдыгып, ушундай оору менен күрөшүп баштады. Тажрыйба жок бул боюнча чындыгында. Күндө ошол дүйнөлүк саламаттык сактоо организациясынын башка мамлекеттерде эмне болуп атканын карап, үйрөнүп күндөн күнгө жанагы ушул ооруну жеңүү боюнча иш чараларда алгоритмдер өзгөртүлүп иш жүргүзүлүп жатты. Бирок тилекке каршы мына баарыбыз бүгүнкү күндө ошол кыйынчылыкка дуушар болуп отурабыз. Мен ойлойм, биздин жарандарыбыз туура түшүнүү менен кабыл алат деп.
кыйын болуп атат, түшүнүп атам, баарыбызга кыйын болуп атат. Бир эле Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүндө бүгүнкү күндө билесиздер, мына кээ бир мамлекеттер аны бүттү, жеңдик дегенден кийин экинчи кайра сыйра ушундай ооруга кайра күчөп баштаганы пайда болуп атат. Ошондуктан баарыбыз ушул мамилени эч аттап жасап, айткандай дегенди аткарып турсак, чогулап ынтымак болсок, мен ойлойм бул маселени биз чечебиз деп, биз жеңебиз деп. Чоң рахмат. Кутуп келчич, акыркы сизге эркин микрофон мүмкүнчүлүк берген. Рахмат. Эми буга чейин да бир топ кайрылуулар ар бирибизде ушул брифингке чыккан биздин кызматкерлер айтып эле жатабыз, дагы эле айтабыз. Биз баардык колдон келген нерсени жасайбыз. Биз элге кызмат кылабыз деп келгенбиз. Элден жеп ичип алалы деген эч ким жок. Ошондуктан баягы кээ бир атайын жасап жаткан элди козутуп, элди дүрбөлөңгө түшүрүп, ошону менен бир кандайдыр бир саясий упайларды топтоого аракет кылгандарды укпастан, адистердин айтканын угуп, ушул силерди кандай бүгүнкү күндө өзүңөрдү алып жүрүүгө чакырып жатса, ошондой жүргөнүңүздөрдү мен сиздерден көптөн көп суранам, урматтуу мекендештерим. Бүгүнкү күндө кыйын болуп атат, туура, бирок көптөсөк биз ойлойбуз жеңебиз деп. Анан акыркы мезгилде мына ажиотаж болуп, пневмония чыгып көбөйүп, элден оору көбөйгөн мезгилде биздин суу адамдарыбыз дагы өзүнүн жана санитардык гигиеналык норманы сактоону унутуп калды. Бир жагынан жанагы элде болуп аткан паника, жакын ооруп атса мен түшүнүп турам, жанагы өзүнүн жанын бергиси келип кетет анан. Ошондой маселелерге чалдыгып, ооруну жетелеп жүрүп, кээ бирөө өзү жугузгандар да болуп жатат. Ошондуктан көптөн көп суранам, ошондой паникага алдырбастан баардыгын тиешелүүгө карап жасаганга аракет кылыңыздар. Бүгүнкү күндө биздин врачтар, медициналык ооруканалар ошол баардыгы колдон келишче сиздерге жардам берүүгө аракет кылып атат. Биз аны колдон келишче контролдөгөнгө аракет кылып атабыз. Муну дагы күчөтөбүз Кудай буюрса. Бир аз чыдамкайлык и ынтымак бизге. Ынтымак болсо мен баардыгын жеңебиз деп ойлойм. Рахмат баарыңыздарга. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, сиздер Кыргыз Республикасынын премьер-министри Боронов Кутбек Айтчичтин маалымат жыйынына күбө болдуңуздар. Көңүл бурааңыздарга чоң рахмат. Чоң рахмат.